Büyük müt boyunca büyük müt degen mana hükümet kayaktan karşı bulağa gelse atçotun beri otat. Ratifikasyonu ötkörü otat. Şunda yakça gelip otat. Предпринимательдер, же болсо жанакындай баягы предпринимательский деятельность деп коет, же болсо суверенный цех болобу, булардын баары отчетун беришип, налогуга төлөшүп, бүт мыйзам чегинде иштеп атышат. А эмне үчүн өкмөт уюмдары бул акчага айка келип атат? Аерде эчтеке жок, коркпой эле коюш керек. Если келген акчаны ачык айкын көрсөтүп, баягы иностранный агент деген биз мыйзам алып чыкканбыз, тилекке каршы өтпөй калган. Анан ошол экени баягы прозрачный болсун деген мен анан мини кайтет элекмин ошондой бир мааниде Бакыт Райымкулов алып чыгып атат. Мен ойлойм бул туура эле нерсе болуш керек. Корко турган эмнеси бар бул жерде? Биз отчетто бербейбиз, эчтеке бербейбиз, эч жерден көрсөтпөйбүз, акча каяктан келгенин айтпайбыз. Ошо акча кайсы эмне тарапка келип атат? Бүгүнкү күндө ал акча. Ал акча жанакындай бир переворотко келип атабы? Биздике бөлөк бир кээ бир өлкөлөр мош кызыктар ошол чоң акча менен биздин элибизди момундай бир аалама тызуучуга алып келгенге көрүп атпайсыңарбы? Мына Украинада эмне болду, Сирияда эмне болду? Ошон үчүн мындай коркунучу бар. Анан ошон үчүн бул жерде эч ким эч кимди кысым кылган жок. Бул жерде ошол өкмөт уюмдары акча булактары келип аткан жагын гана ачык көрсөтүп койсун. Ошол өкмөт уюмуна мисалы үчүн бир жакшы нерсеге же благотворительный жагына багытталып келип атабы, же болбосо бир жакшы жумуштарды кылганга келип атабы, элге керек жумуштарды кылганга келип атабы, анын прозрачный ачык айкын көрсөтүп коюу дегенде мен ойлойм буга чечалабаш керек, буга эч кандай. Анда бул жерде бир зарытка собака бар да.